Команда «Биз биргебиз». Ош областы, Кара Суу району. Зомбулукту актаба. Бир үй бүлө баяны. Жашоодо көз каранды болуп калбоо үчүн жогорку окуу жайын аяктап, ата энем тандаган жигитке турмушка чыктым. Башкалар сыяктуу бактылуу жашап, балдарды тарбиялоо менин максатым эле. Куман, кеч, кош келдиң. Иштериң жакшыбы? Чарчабадыңбы? Кел, ысык чай ич. Эмне мынча көп сүйлөйсүң, ооруган башымды оорутуп? Сенин ден соолугуңду сурап тосуп алганым сенин башыңды оорутпасын, ал сага болгон камкордугум. Тамагың даярбы? Жок, көрбөй турасың, мен баштайм. Эмне, бир күн кечке отуруп тамак даярдаганга үлгүрбөдүңбү? Сен дагы балдарды карап, үй иштерин кылып отурчу, ошондо көрөм. Жап жагыңы. Оту менен кирип, гүлү менен чыктым, бирок эч кимге жакпадым. Бала кароо, үй жыйнаштырып, тамак жасоо — бул сенин милдетиң. Эмне, баардык жумуштар эле аял затына милдеттүүбү? Аял болгондон кийин милдетиң кылышың керек. Эй, бир тамакка ушунчабы? Жиниме тийбечи! Балалуу болсок, баары жакшы болот, унутулат, элдин сөзү ар намыс деп ушул абалга келдим. О, Кудай, ушундай да жашоо болобу? Жок, мындай жашоо болбойт. Мен өз укугумду коргошум керек. Ооба, коргойм. Аял заты алсыз. Анын алсыздыгын тепсеп, зомбулук көрсөтүү — бул адам арсыз. Биз биргебиз. Зомбулукка каршы туруп, баарын бирге жеңебиз.